Саламатсызбы, Азамат мырза. Биз дин студиябызга кош келиптир сиздин десек, сиздин студияңызда келебиз. Менин Усаканама кош келипсиңер. Анда сизге арналган 25 сурообуз бар. Даяр болсоңуз баштайлы. Албетте даярбыз. Биринчи суроо. Азамат Жаналиевди ойлондурган суроо. Эртең эмне болот? Канча портрет жасагансыз? 19-20. СМС билдирүү же чалуу? Чалуу. Азамат Жаналиевдин эң көп суммага бааланган портрети? Сыр боюнча калсын. Чечкиндүүлүкпү же чындыкпы? Чечкиндүүлүк. Канча балалуу болгуңуз келет? Аябай, көп балалуу болгум келет. Мен сүйөм, кимди сүйөсүз? Мен сени дагы сүйөм. Сиз сүрөтчү болбогондо? Мен художник болуп калмакмын анда. Кайсы сөз сизди көп колдонгон жана жакшы көргөн сөзүңүз? Бир күнү деген сөз. Биринчи кезекте сиз үчүн үй бүлө же карьерабы? Үй бүлө. Эмне себептен? Анткени үй бүлө бул менин карьерама эң чоң күч кубат берчү. Азамат Жаналиев канча жылдан кийин 71 жашка чыгат? Бир топ жылдан кийин чыгат буюрса. Чыгармачылыктагы устатыңыз? Чыгармачылыктагы устатым Чыңгыз Айтматов. Сиздин идеалдуу таңыңыз эмнеден башталат? Ойгонгондон ойлонгонго чейин. Бакта 5 чымчык конуп турат экен. Бирөөсүн айдап салса канча чымчык калат? Баары өчүп кетет. Канча мамлекетте болгонсуз? 13. Президент болсоңуз эң алгач эмнеден баштайт элеңиз? Өзүмдөн. Эмнеге? Мен таза болсом, сен таза болсоң анан коом да таза болот. 2018 жылкы орозо кайсы айда башталат? Канча саат уктайсыз? 6-7. Сиз сыйлаган саясатчы? Жанар Акаев жана дагы бир эки чоор. Жакшы сапатыңыз? Чынчылдык. Акыркы жолу качан ыйлагансыз? Билбейм. Хоббиңиз? Тоого чыгуу, эс алуу. Эң жакшы шылтоо сиз үчүн? Пробкада такалып калдым, кармалып калдым. Бир проектке канча убакыт кетет? 1-2 жумадай. Үй бүлө сиз үчүн улаңыз? Бул мен үчүн рызкымдын очогу. Азамат Жаналиевдин максаты? Тарыхый инсан болуу. Ушуну менен биздин 25 сурообуз соңуна чыкты. Сизге жактуу суроолорубуз. Эң сонун суроолор. Кайсы суроо сиздин эсиңизде? Розаев качан басталат деген? Деген суроо э? Эми азыр чыгып интернетти алып туруп билесиз деген айтабыз. Ооба, азыр да.